Оолжан Сапарова Ак Татыр айылындагы Тургунбай Садыков атындагы орто мектебинде башталгыч класстын мугалими болуп эмгектенип келет. Каарманыбыз агартуу кесибин аркалаганына 45 жылдын жүзү болду. Көп жылдык өзүрлүү эмгегинин акыбети кайтып, эмгек сиңирген мугалим мамлекеттик сыйлыгын алууга жетишкен. Эмгек сиңирген мугалими деген наамды алып келдим Бишкекке барып. Ушу балдарымдын үзүрүнү Кыргызстан боюнча, ошондой эле Баткен району боюнча мугалимдердин кесиптик майрамы менен куттуктайм. Бардыгынын үй бүлөсүнө ден соолук, ишине ийгилик, жакшы күндөрдү каалайм. Халима Аширбаева билим берүү тармагында 40 жылдан бери өзүрлүү эмгектенип келет. Шаардагы Сыдык Айтматов атындагы орто мектебинде математика сабагынан билим берип, түшүктүү кесипти аркалаганына сыймыктанат. Азыркы билим берүү системасы жаштарга жакшы шарттарды түзүп бергендигин айтат. Талыкпай эмгектениш керек, тайманбаш керек. Мына азыркы жаштарга ушунчалык жакшы шарттар түзүлгөн. Бардык материалды интернеттен издеп, компьютерлерден кошуп, мына окуучуларды жакшы билим берсе боло берет. А биздин убакта мындай шарттар жок болчу. Биз бардыгын колдоо жасаучубуз. Көрсөтмө курал барбы, бардыгы колдоо болчу. Мына азыр шарт жакшы экен. Жаштарга айтарым, жакшы эмгектенип, алдыңкы ийгиликтерге жетишип, сыйлыктарды ала берсиндер. 5 октябрь салттуу түрдө мугалимдер билим берүү кызматкерлеринин кесиптик майрамы катары белгиленип келет. Учурда Баткен шаарындагы 11 билим берүү мекемелери, ошондой эле 6 мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин эмгек алдыңкыларын, ошондой эле олимпиадаларда жана башка ар кандай иш-чараларда окуучулары жыйынтыкка жетишкен, ийгиликтерге жетишкен мугалимдерди чакырып, 120 мугалимди чакырып, бүгүн ушул Баткен шаарынын мэри Имамназар Апозовичтин жеке колдоосу менен, ошондой эле шаардык билим берүү бөлүмүнөн, кесиптик бирлик профсоюз тарабынан колдоолор көрсөтүлүп, ушул 120 мугалимди ушул кесиптик майрамы менен куттуктап, иш-чара өткөрүп турган учурубуз. 5 октябрь мугалимдер күнү. Мындан улам жыл сайын бул күн жерлерде өзгөчө белгиленип келет. Агартуучуларга арналган сый тамак жергиликтүү бийлик тарабынан уюштурулуп, иш-чара чакан концерттик программа менен коштолду. Урматтуу бүгүнкү майрамдык салтанаттын ээлери, урматтуу агайлар, эжелер, ардактуу ардагерлер, мен өкүлдүн орун басары боломун. Биринчи кезекте мен өкүлдүн сиздерге ысык саламын. Чын жүрөгүнөн айтылган майрам куттуктоосун жана ушул тармакта өзүрлүү иштеп атканыңыздар үчүн жана чоң ийгиликтер жаратканыңыздар үчүн терең ыраазычылыгымды билдирем. Ошол эле мезгилде ушундай катаал шартта, ушундай согуштук абалда дагы биздин билим берүү тармагы областыбызда, жакшынакай республикабызда жакшынакай көрсөткүчтөргө жетиштиңиздер. Буга дагы мен терең ыраазычылык билдирем. Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын жана жеке өзүм атынан ыраазычылык билдирем. Ушундай кызматыңыздардан тайбаңыздар, тең соолукта болуңуздар, аман болуңуздар, келечек буунду тактуу кадрлар менен толуктай бериңиздер. Сіздерге ушул ары оор, ары жооптуу кызматыңыздарда чоң ийгиликтерди каалайбыз. Сиздер жөнөкөй мугалим эмес, сиздер мына Баткен облусунун чегарага жакын жайгашкан чегарачы мугалимсиздер. Урматтуу агартуу тармагынын кызматкерлери, баарыңыздарды Баткен шаарынын атынан, шаардык профсоюз мүчөлөрүнүн атынан 5 октябрь билим берүү кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен чын дилиммен куттуктайм. Убакыттан пайдаланып, баарыңыздарга бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт таалай. Элибизде, жергебизде дайыма тынчтык болуп, мутурайган балдарга чыгармачылык менен сапаттуу билим, татыктуу тарбия берип, коомго мыкты инсандарды кошуп жүрө бериңиздер демекчимин. Бүгүнкү күнү Баткен шаарындагы 120 мугалимге майрамдык
майрамды утурлай майрамдык сый дасторкон уюштурулуп атат. Ошону менен эле бирге ар бир келген мугалимге профсоюз уюму тарабынан баалуу белектер даярдалды. Ошондой эле Билим берүү министрлигинин төш белгиси, ардак грамоталары, Борбордук профсоюз комитетинин төш белгилери жана ардак грамоталары, областык жана шаардык структураларынын ардак грамоталары менен бүгүнкү күндө 43 мугалим сыйланат. Быйылкы окуу жылында Баткен район аймагында 40тан ашуун жаш мугалимдер жумушка кабыл алынып, алгачкы эмгек жолун баштады. Урматтуу билим берүү тармагында эмгектеген кызматкерлер, баарын ушул Баткен райондук билим берүү бөлүмүнүн атынан ушул кесиптик майрамы 5 октябрь мугалимдер күнү менен куттуктаймын. Түшүктүү иштеринде албан ийгиликтер болсун, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Бүгүн биз ушул Баткен районунун аймагындагы алдыңкы жана ардагер мугалимдерибизди чакырып, ушул мугалимдер күнүн белгилеп отурабыз. Жалпынан 200дөн ашык адам чакырылган. Бул жерде бүгүн ушул Кыргыз Республикасынын Баткен областынын Ыйгарым укуктуу өкүлүнүн ардак грамоталары, Баткен районунун мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы, райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана биздин министрликтин Кыргыз Республикасынын билим берүү жана алим министрлигинин ардак грамота төш белгилери тапшырылат. Район аймагында жалпы 54 мектеп, 48 балдар бакчасы өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Бул билим берүү мекемелеринде 1494 мугалим, 229 тарбиячылар эмгектенет. Белгилей кетсек, Кыргызстанда мугалимдер күнү жыл сайын 5 октябрда белгиленет. Бул тууралуу токтомго 2014 жылы кол коюлган. Өлкөдө бул күнү атайын иш-чаралар өткөрүлүп, агартуучулардын эмгеги даңазаланат. Айбегим Набиева, Айсулуу Абделаким кызы, Абделамит Абдыманап уулу, Баткен жаңылыктары.